Достор, программабызды улантабыз. Биздин студиябыздын биринчи коногу менен сиздерди ушундай кубанычтуу түрдө тааныштыргыбыз келип жатат. Баардыгыңыздар жакшы билген төкмө акын бизде Аалы Туткучев агабыз. Саламатсызбы? Кош келиңиз. Саламатсыңарбы? Маанайыңыз кандай? Кудайга шүгүр, жакшы. Көргөнүбүзгө кубанычтабыз. Кандай жүрөсүз? Ден соолук жакшы? Биз дагы кубанычтабыз, Кудайга шүгүр, баардыгы жакшы. Өзү кыргыз төшөктө жатса дагы, өлүм төшөгүндө жатса дагы, жаман деп айтпайт экен, жакшы деп айтат экен. Ошол жакшы экен да. Жакшы. Көрсөчү, бирок кандай иштериң кандай дегенде, эң сонун деш керек экен да. Адам ушинтип айткан сайын өзүн ушундай жакшы жака бурат экен да. Анткени коомдо көп нерселердин бузулуп атканын, булганып атканын көзүбүз көрүп турат, баарыбыз эле билип турабыз. Бирок ошол булганган жерден жакшы нерсени көрүп, таап айта билүү бул жакшы адамдардын гана колунан келет. Жакшы адамдар гана жакшы көз менен көрүп, жакшы адамдар гана жакшы сөз менен сүйлөй алат экен. Ошон үчүн дайыма жакшы деп жүргөндүн өзү жакшы. Эң сонун. Неме деп коет го, жанагы жакшы адамдын бир көзү көрбөйт, бир кулагы укпайт деп коет го. Эми биз ал темадан алыс калайлы. Биз бүгүн негизи «Кыялым, менин кыялым» деп темада сүйлөшүп атабыз да. Сиздин кыялдарыңыз бар беле? Ишке аштыбы же дагы барбы кыялдарыңыз? Ушул тууралуу айтыңызчы. Өзгөчө чыгармачыл адамдар көбүрөөк кыялданышат, кыялкеч болушат. Анан кыялдын ишке ашышы, ашпашы бул биринчи Кудайдан экен, экинчи адамдын өзүнүн аракетинен болот экен. Жанагы көлгө сүзгөн кайыктын эки калагы бар болгон сыяктуу, бир калагы кыяк болсо, кыял болсо, а бир калагы болсо, сөзсүз аракет болуш керек экен да. А ошол кыялга, ошол максатка жетиш үчүн сөзсүз аракет керек экен. Ал эми ошол дарыянын агымы менен өлүү балыктар, анан дөңгөчтөр, акыр чикирлер гана ага алат, а агымга каршы бир гана тирүү балыктар сүзө алат. Анткени тирүү балыктардын максаты бар, максатына жетейин деген аракети бар. Ошон үчүн биз дагы коомдун агымы менен кошо агып кетпей, тирүү балык болуп, карама каршы сүзө алсак, аракетибизди жасай алсак, анда биз ошол кыялыбызга жете алат экенбиз. Сөзсүз түрдө. Менин кыялдарым жарым жартылай орундалды, бирок дагы кол жетпеген кыялдарым бар. Эми ал убакыт көрсөтөт, Кудай буйрук кылса, ага да жетебиз. Эң сонун экен. Ал эми биз азыр сизден ушу сурангыбыз келип отурат. Адам баласынын кыялы деген, анан ушул таңкы бешинчи программаны кошуп, комузду колуңузга кармап, бир төгүп берсеңиз, жакшы болот эле. Жарайт. Сизден сураналы ошону. Бул Токтогулдун комузу окшойт, э? Бирок баштаганда токтобой койчу элем. Канча мүнөт көрсөтүп бересиңер? турабыз, убакыт бүтүп бараткандачы мынтип. Эми кыял деп айтып калдыңар, анда кыял деген ыр эле. Мен келер замат комузумду көргөндөр Токтогулдукуң экен деп тааныган чыгарышыр эле. Токомдун чертиш комузун менин кыялдарымдын бири эле. Ошол Токтогул атам комузун толгоп келдим атайын. Өнөрүм бар болгон соң, анан өргүп неге жатайын? Ийнени капкага талбайт ичимдеги таланттың, анан мен кантип догатайын? Оозумдагы ырымдың отурган элге чачайын, Бешинчи канал аркылуу баарыңарга ырдайын. Жашың менен кошулуп, карыңарга ырдайын, маңдайымдан окшошкон сарыларга ырдайын. Элге келгенден кийин эринип карап турбайын, таң атпай менин ойготуп, таттуу уйкудан толготуп, кыял жайлуу ойлотуп, эфириңерге чакырып, студияңарга батырып, ырдап бер деп жатсыңар. Оозуман ырым чачылып, 6 миллион эл болдук да, башкалар менен тең болдук. Эми 6 миллион кыргызга айта турган кеп сөзүм, айта турган көп сөзүм. Анткени бетиги 1,5 миллиард Кытайдан бир дагы төкмө чыга элек, төбөлдөр чыккан орустун төкмөсүн эч ким уга элек. Кыргыздыкындай төкмөнү дүйнөдөн эч ким туа элек. Бул өнөрдү ойлосом, кыргызда гана бар экен. Өнөрлөрүн сыйлаган кыргыздар улуу жан экен. Өнөрүн сүйгөн кыргыздын баарынын болсун жан эсен, жашы менен кошулуп карынын болсун жан эсен. Анткени шагылы болбой жер болбойт, шайыры болбой эл болбойт, адыры болбой жер болбойт, акыны болбой эл болбойт, мааниси болбой эл болбойт, маданиятсыз эл болбойт. Маданиятын сыйлаган эч убакта кем болбойт, маданиятын сыйлабаган башка элдер менен тең болбойт. Ошон үчүн айтарым, Манастын улуу тукуму маданиятын сыйласаң, анда маңкурттарга жем болбойт. Маданиятыбыз өркүндөп өсө берсин деп тилейм. Силердей жигит кыздар чакырып кадырынан өнөрдүн жете берсин деп тилейм. Бийиктеп кыргыз алдыга кете берсин деп тилейм. Алакандай кыргыздар бүт дүйнөгө буйруса чыры менен таанылбай, ыры менен таанылсын, согушу менен таанылбай, комузу менен таанылсын. Кетсин деп эле кыйкырбай, кайра элге ырдап обондуу добушу менен таанылсын. Кыргыздар өскөн экен деп, чыңгыздар өскөн экен деп бүткүл дүйнөң элинин оозунан алынсын. А мен муну айтып аткан себебим, ачыгын айтып беремин, айланайын көпчүлүк, кыскартайын кебимде, бул узак айтпайын дегеним. Калган каткан кептерди декабрдын 5инден ишемби күнү кечинде филармонияга келсеңер, ошол жерден төгөмүн. Анткени күйөрмандарды күтөбүз жана мен айтып кеткендей, агымга каршы сүзөбүз, агайын тууган эл менен бир кемеге түшөбүз, кемедегинин жаны бир, биригип бакыт той күтөбүз. Эл менен бирге бийикпиз, таң элден чыксак кийикпиз, элге кызмат кылсак деп эркелеп ырдап жүрүпбүз. Эми бакылдап узак соспоюндан, ушуну менен токтоюн. Экөөң эмне сүйлөсөң, ой, ошону жооптор менен коштоюн. Чоң рахмат, чоң рахмат. Сиз жаңы айтып калдыңыз, ушу 5-декабрда деп концерт саамалык болот дедиңиз. Ал жактан сиз көрүүчүлөргө кандай кызыктарды тартуулайсыз, ушул туурасында айтып берсеңиз. Бул коомдо адамдын кайсыл жери ооруп жатса, ошол жердин дарысын бериш керек. Башы ооруган кишиге мезим бериштин кереги жок. Ооба да. Баш оорунун дарысын бериш керек. Дал ошол сыяктуу биздин коомдун кандай көйгөйлөрү бар? Мисалы, Манас атабыздын маалында «Бөлүнбө, кыргыз, бөлүнбө, бөлүнсөң бөрү жеп кетет, бөлүнүп калды кыргыз деп, бөлөк элге кеп кетет» деп Бакай бабабыз айткан экен. Ооба да. Ошол күндөн ушул күнгө чейин бөлүнүү темасы, ынтымак биримдик темасы чоң көйгөйлөрдүн бири, дагы да болсо актуалдуу тема да. Бөлүнүүнүн айынан канчалаган үй бүлөлөр ажырашып кетип атат. Жок дегенде бир үй бүлөнүн ажырашып кетүүсүнөн сактап калуу, ажыраштырбай, бул биз үчүн чоң жетишкендик. Демек, биздин концертибиз дагы «Бирик, кыргыз, бириккенде байрагың бийик, кыргыз» деген темада, ынтымактын, биримдиктин тегерегинде болот. Жок дегенде биздин концертке келип көңүл ачып кеткен кишилер 2 жума болсо дагы ошол биримдиктин таасири жүрөгүндө калып, ошону менен толкунданып, ошонун толкуну менен, таасири менен жашаса, бул биздин мамлекетибиздин алдында кошкон бир чоң салымыбыз болуп эсептелет. Демек, биздин концертибиз баштан аяк бир дагы эстрадасы жок. Артисттерибиз сахнага чыгып отурдубу, 2 саат эл менен, концерт бүткөндө анан сахнадан турушат. Баштан аяк жалгыз номур болбойт, бул дагы ынтымактын белгиси. Экиден, үчтөн же төрттөн же жалпы чогуу ырдашат, жалгыз эч ким ырдабайт. Эң сонун. Сизден башка дагы кимдер катышат ошондо? Бул концертте эл ырчысы Эстебес фольклордук тобу. Бул топто Амантай Кутманалиев деген белгилүү акын бар, Нуржамал Табалдиева деген эл артист бар, Өмүрзак Кайыпов деген дастанчы, комузчу байкебиз бар, Турдукан Сарбанова деген бар, Элзар Өскөнбаева деген бар, Өскөн Дүйшөнбиев деген бар, Талант Сыдыков, Таалай Иманкулов деген аккордеонисттер бар, Асылбек деген аспаптын баардыгын ойной алган аспапчыбыз бар. Кыскасы, санай берсек көбүрөөк, бизде 12 киши иштейбиз, болгон өнөрлөрүбүздү тартуулайбыз. Ал эми азыр биздин теле көрүүчүлөр балким көрүп атып, региондогулар балким башка облустарга барып концерт коебу деген суроо жаралышы мүмкүн. Туура, негизи башка учурларда башка артисттердин чыгышы кыйын болот, бирок биздики бир аз жеңилирээк болот экен. Анткени биз комуз менен эле аккордеонду көтөрүп кете беребиз. Микрофону өчүп калса деле биз өчпөйбүз. Кээ бир эстрадниктер өчүп калышы мүмкүн, биз өчпөйбүз, биз ырдай беребиз. Анан. Кудай буюрса, күн жылыса, жаз келсе, ушул эле программаны баардык региондорго кыдырып жеткирсек деген жакшы ниет тилектерибиз бар. Эң Саат сонун. канчада болуп, 5 Бул декабрда? 5-декабрда кечки саат 6:30да, 18:30 деп койдук. Филармониянын тартибин билесиңер, так убактысында баштайт. Кечикпей келгендер болсо, концертибизди баштан аяк толук көрөт. Баардыгыңыздар андыктан кечикпей барганга аракет кылыңыздар. Ал эми ушул эле концертке эки адамга чакыруу кагазын ойнотуп коелу. Баардыгыңыздар ойноңуздар. Фейсбуктун ушундай активдүү колдонуучуларына ушундай ыйгырабыз. Сөзсүз түрдө. Фейсбукка активдүү катышып туруңуздар. Биздин ушу «Таңкы бешинчи» деген баракчада. Анан кийин кыялдар тууралуу айтып атабыз. Ушул көрсө, башкы кыялдарыңыздын бири Токтогул Сатылгановдун комузун чертүү болгон турбайбы? Муну каяктан таптыңыз? Бул адамдын кыял, канчалык кыялданып ойлонсо, ал керек болсо, адамдын түшүнө дагы кирет экен. Мен түшүмдө Токтогул аталар менен аралашып, Ашыралы аталар менен аралашып, телевизордон көрүп калдым: Ашыкем отурат, тегерегинде шакирттери отуруп, ар кимиси ыр менен суроо берип атат, Ашыкем жооп берип атат. Ал кезде мен акын болуп ырдай элекмин, алардын жанына бара элекмин. Анан ушундай толкунданып, түнү менен түш көрүп чыгыптырмын. Эртең менен түшүмдө ырдаган ырымды жаттап алдым. Ой, айланайын, атантөө Ашыке, кебин ук мендей тайлактан, апабыз менен эң алгач тааныштың эле кай жактан деп Ашыкеге суроо берип ырдап атыптырмын. Анан ошентип жүрүп, бул кыялдар бара бара ишке ашат экен. Ошол Ашыкемдин кийин үйүндө чайын ичип, аралашып, жанында отуруп, сабагын алдык. Ошол эле Токтогул атабыздын комузу биздин музейде илинип турар эле айылда. Токтогул атабыз өзү уста киши болгон экен, комузду өзү чапчу экен, өзү чаап. Ал ушундай берешен, жоомарт киши болгон, элден алып элге берем дечү. Анан ошол ырдаган жерлерине, кээде көңүлү сүйгөн жерлерине белек кылып комузду таштап кете берчү экен. 1928-жылы Токтогулда бир бешик тойго келип, ошол бешик тойдо бешикте жаткан балага белек кылып таштап кеткен экен. Бешиктеги бала картайып, каза болуп, чал болуп, анын баласы бир 50нүн тегерегине чыгып калган экен. Тоодо, сарайдын башында, тамдын башында капкактары жок, кылдары жок, кулактары жок, аркасы сынган, сынган жеринен үч жерден зым менен бурап байлап койгон. Ошондой жерден таап келдик. Эгерде музейде тура берсе, чаң басып тура бермек. Бирок биз муну колго алуу менен, ар бир чыкканыбызда «Токтогул атам комузу» деп айтып ырдап атканыбыз менен сөзсүз Токтогул атабыздын арбагын эскерип атабыз деп ойлойм. Демек, музейде тургандан көрө биздин мындай көрсөтүп чыкканыбыз дагы көбүрөөк пайда келтиреби дейм, анткени Көпчүлүккө батыраак жетет. Токондун өзүнүн чапкан комуздары көп болгондуктан, музейлерде дагы бар жана бизде дагы бар. Бизден башка дагы Роза Аманова, Сыймык Бейшекеев, Элмирбек Иманалиев байкелерде да, эжелерде дагы бар. Жакшы, ошо кыялдарыңыз ишке ашкан турбайбы. Рахмат анда сизге, ушундай келип, кызыктуу маек куруп жана ушундай жакшы чыгармаларды аткарып бергениңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Силерге дагы чоң рахмат. Чоң рахмат сизге. Ийгиликтер болсун. Азыр бүгүнкү күндө дагы кандайдыр бир кыялдарыңыз болсо, ошолор дагы ишке ашканда бизге келип бөлүшүп коюңуз. Сөзсүз. 5-декабрда боло турган концертте сөзсүз түрдө биз жалпы жамаатыбыз менен барууга аракет кылабыз. Ийгиликтер коштосун. 6:30да Улуттук Чоң рахмат. филармонияда болот экен. Рахмат. Рахмат сизге дагы.